Түз эфирде акцент студияда сиздер менен мен Ырысым Эталиева саламатсыздарбы? 1 октябрдан тартып пенсия көтөрүлдү деп атабыз. Биз ушул маселеге байланыштуу бүгүн пенсия жана камсыздандыруу боюнча кененирээк сөз кылууну чечтик. Студияда болсо ушул маселенин алкагында бизге сүйлөп баарлашып бере турган конокторубуз бар. Алгач ушул коноктор менен сиздерди тааныштырып өтөйүн. Байбосунов Нурлан. Финанс рыногун тескөө жана көзөмөлдөө мамлекеттик кызматынын аткаруу кеңешинин мүчөсү. Бурул Калматова, мамлекеттик камсыздандыруу уюмунун камсыздандырууну өнүктүрүү башкармалыгынын башчысы. Коноктор, биздин студияга кош келипсиздер. Мына биринчи суроону мен сиздердин ортоңуздарга таштайын. Байкы кимиңиздерге ыңгайлуу болсо, ошонуңуздар жооп берсеңиздер болот. Байкы камсыздандыруу боюнча мамлекеттик уюм азыр ушул тапта кандай иштеп жатат? Тагылган милдеттерди аткарууга мүмкүнчүлүктөр болуп жатабы? Ушул боюнча кененирээк маалымат берсеңиздер. Өзүңүздөр билгендей, 2015 жылы турак жайларды милдеттүү камсыздандыруу жөнүндөгү мыйзам кабыл алынды. Ушул мыйзамды ишке ашыруу максатында мамлекеттик камсыздандыруу уюму түзүлдү. Мамлекеттик камсыздандыруу уюму февраль айынан баштап ушул турак жайларды камсыздандыруу ишин жүргүзүү боюнча лицензияны алгандан баштап жер жерлерде түшүндүрүү иштерин жүргүзүп ишти алып бара баштады. Ошондой эле 7 филиал ачылды. Бардык жер жердеги филиалдардын бардыгы тең бүгүнкү күндө камсыздандыруу полистери менен толук камсыздандырылды. Нурлан мырза, бул жөнүндө дагы эскертип кетейин. Бул мыйзамды маанисин жакшы түшүнүп, биздин президентибиз, премьер министрибиз, өкмөтүбүз колдоп, андан сырткары жогорку кеңештин депутаттары колдоп бизге жардам берип аткан бүт жарынан. Ошондуктан азыркы мамлекеттик камсыздандыруу уюму ачылган менен биздин жарандар ошонун маанисин түшүнүп, жакшы өзлөрүн турак жайларын камсыздандырууга мүмкүнчүлүк ачылып атат. Байкы баары тең жакшы иштеп атат деп атпайсыздарбы? Мындай суроо жаралат да ушундай жердечи. Аймактардагы сиздердин бөлүмчөлөр жолго коюлганбы? Ооба, бүгүнкү күндө ошол лицензия алган күндөн баштап мамлекеттик камсыздандыруу уюму бардык министерстволорду, ведомстволорду, айыл өкмөттөрдү бардык жерде түшүндүрүү иштерин жүргүзүп келди. Андан сырткары могу телевидение, радиолордо бүгүнкү күнгө чейин ушул түшүндүрүү иштерин айтып келе жатабыз. Ошондуктан айыл жергесиндегилер, шаар жергесиндегилер өздөрү келип камсыздандыра баштады. Абайкы турак үйлөрдү милдеттүү камсыздандыруу мыйзамы күчүнө киргенден баштап жарандар турак жайларын байкы камсыздандырууга аракет кылып атат деп атпайсыздарбы? Ушул боюнча статистика боло турган болсо бөлүшсөңүздөр жакшы болот эле. Бүгүнкү күндө 6266 жараныбызга камсыздандыруу полиси жазылып берилди. Ошондой эле 300 жакын жараныбыз ушул өкмөттүн буйругу менен бекитилген жанагы камсыздандыруу мыйзамын ишке ашырыш үчүн токтом кабыл алынган. Ошонун негизинде жанагы биздин кээ бир жарандарга льгота берилген. Мисалы үчүн 1-2 группадагы айыптарга, 3 группадагы айыптарга ушул льготадагы адамдар да өздөрү келип камсыздандырып алышат. 1-2 группадагыларга 100% льгота, ал эми 3 группадагыларга 50% льгота. Мен дагы кошулуп айта кетейин, ушул мыйзамды социалдык мыйзам деп эсептеп өкмөт, госфиннадзор, мен госфиннадзордон болом. Ошол тарифтерди эсептеп атайын төлөнгөн бааларды камсыздандыруу полиси алыш үчүн 600 сом, айыл тармактарда шаарда 1200 сом болушунча 3 эсе азайтып төмөндөтүп, бирок төлөнгөн окуясы болуп калган учурда төлөнгөн акчаларды мурункудай калтырып ошол абдан гана пайдалуу деп ушул биздин кыргызстандыктарга бул абдан гана мааниси жакшы пайдалуу мыйзам деп эсептелет. А эгерде баягы турак жайды милдеттүү түрдө камсыздандырбаган учурда бир чара көрөсүздөрбү же кантип тартасыздар? Ошол как раз менин сөзүмдөн баштап бул социалдык мыйзам эч кандай административный кодекске эч кандай мындай статьялар киргизилген жок. Чара тартылбайт, эч кандай айып тартылбайт, эч ким текшербейт барбы жокпу турак жайын камсыздандыруу полиси. Бирок элдер өзүлөрү түшүнүп ушул пайдасын азыркы убакта айылда 500 000 чейин сомду алса мүмкүнчүлүк ачылып атат. Шаарда болсо 1 000 000 чейин ушул жабыр тарткандарга, жарандарга ошончо акча төлөнүп атат.
Бул абдан гана жакшы акчалар. Бул акчага жаңы турак жайды куруп алса болот. Же башка жерден жаңы башка турак жайды сатып алганга мүмкүнчүлүк ачылат. Ооба. А негизи баягы тартуу үчүн эч кандай чаралар жокпу? Эч кандай чаралар жок. Ыктыярдуу түрдө. Ыктыяр. Бул эми милдеттүү түрдө болгон менен, бирок официалдуу мындай эч кандай айып тартпаган үчүн эми ыктыярдуу түрдө деле айтса болот. Түшүнүктүү. Камсыздандыруу учурунда турак жайдын сапаты, курулуш материалдардын нарк баасы эсепке алынабы? Жок, ал эсепке алынбайт. Мындай жалпы методика менен, бул методика өкмөттүн токтому менен бекитилген. Жеңилирээк бул жолдор менен эсептелген. Атайын методика бар. Ошону комиссион оценка кылат. Анан ошо канча таасирлерин эсептеп, ошол таасирлерин төлөп берет. Камсыздандыруу, мамлекеттик камсыздандыруу уюм. Бурул эже, кененирээк токтолсоңуз да. Эми ошол мыйзамды ишке ашыруу үчүн ошо жанагы айтып кеткендей токтом менен методикасы, эрежеси, анан кийин төлөө тарифтери бекитилген февраль айында. Ошондуктан жана биз түшүндүрүү ишин жүргүзүп аткандыктанбы жарандар өзү келип камсыздандырып атышат. Эми мисалы үчүн өзүңүздөр билгендей биздин аймак тоолуу аймакта. Анан жылда могу жер титирөөлөрү күчөп атат. Акыркы учурда өзүңүздөр билгендей мына сел көбөйдү жана ошондой эле катуу шамалдар көбөйүп атат. Эгер мурунку боюнча ала турган болсок, бул бир эле жолу бериле турган өкмөт тарабынан 50 000 сом бир эле жолу берилчи, андан сырткары 200 000 сом сууда катары берилчи, кайтарылып бериле турган акча да. Анан бүгүнкү күндө эгер биз жанагы 1 000 000 сомго шаар жергесин, айыл жергесин дегендей 500 000 сомго камсыздандырып жатабыз да. Эгерде үй ошо өрттөнүп кетип толук жок болуп кетсе, шаар жергесиндеге 1 000 000 сом төлөнүп берилет, айыл жергесиндеге 500 000 сом төлөнүп берилет. Ал эми жер титиреп толук жараксыз болсо да ушундай өлчөмдөгү акча төлөнүп берилет. Ушу жарандарыбызга бул керектүү мыйзам болду. Анан бүгүнкү күндө уже ушундай камсыздандыруу окуялары болду, төлөнүп жатат азыркы убакта. Мисалы үчүн. Мисалы үчүн мына Ош жерге Ош областында жерге селден жабыркаган үйгө төлөнүп берди, Сүлүктүү шаарынан төлөнүп берилди. Анан сырткары өзүңүздөр билгендей эле жакында Ысык Көлдө сел албадыбы, ошондо бир 15 үйдүн ичинен бир гана үй застрахованный камсыздандырылган болуп чыкты да. Ошого 53 000 ашык төлөнүп берилди. А баякы Оштогу жаратылыш табият кырсыгынан жабыркаган үйгө. Мисалы Оштогу жаратылышта мындай болуптур, чатырын шамал учуруп кеткен. Мисалы үчүн ошол мурунку өкмөт тарабынан бөлүнө турган акча болсо, бул 29 шифрга төлөнүп берилмек экен. 29 шифр дегенде бул 8 000 сомдун тегерегинде берилмек экен. А биз 30 000 сомдон ашык төлөп бердик. Мен дагы кошуп кетейин ошол дагы бир сөз. Ошол бир эле айылда же бир эле шаарда ошондой окуясы болуп калган учурда кээ бир адамдар камсыздандыруу полис алгандар. Алар бир эле жуманын ичинде же 10 күндүн ичинде ошондой жакшы жардам камсыздандыруу жагынан алып атат, акча жагынан. Бир топ акча убакыт созулбай. Бирок мурунку 155-чи өкмөттүн токтому менен бекитилген жарандык укуктук акт аркылуу ал ошол МЧС аркылуу комиссия түзүлөт межведомственный. Ошолор таасирлерин баарын эсептеп, болушунча колунан келген жардамын берет өкмөт. Бирок азыркы учурда бул биздин бюджет дефицитный болуп, акчалары жок болуп, ал ошол жардам өз убакыт менен келе албайт. Анан толугу менен таасирлерин жаба албаган учур болуп калып атат да. А бирок камсыздандыруу полис алган жарандар толугу менен 10 күнгө жеткирбей азыр мамлекеттик камсыздандыруу уюм төлөп берип атат. Жакшы акчаларды, полностью таасирлерин баскандай, актагандай. Пайдасы ушунда деген аз. Пайдасы ошондо. Ошол айырмасын азыр жакшы ченеп, жакшы түшүнсө, жарандардын баары өзлөр камсыздандыруу полис алганга аракеттенет. А баягы бизде жеке турак жайлардан тышкары дагы мындай түшүнүк бар эмеспи? Мамлекеттик, болбосо муниципалдык, мисалы үчүн бала бакчаны алсак делечи, ушул нерселер дагы камсыздандырылабы? Бул мыйзам турак жай жөнүндө эле мыйзам. А бирок ар кандай офис, магазин же балдарды эметкен чарбаларга эч кандай тийиши жок бул мыйзамга. Ошондуктан ага ыктыярдуу түрдө өзүнчө
ошондой камсыздандыруу полис алса мүмкүнчүлүк бар. Бирок бул мыйзам аркылуу эмес, башка мыйзамдар. Башка мыйзамдар аркылуу. Баягы камсыздандыруу боюнча баягы бизге бөлүнгөн убакыт соңуна жетти. Ал эми азыркы кезекте биз ушул көпчүлүк күтүп турган баягы пенсия маселесине буралык. Негизи эле ушул тапта өлкөдө пенсиялык кырдаал кандай болуп жатат? Нурлан мырза айтсаңыз. Эми азыр маалымат бир топ эле берилип атат. Октябрдан баштап пенсиялар көбөйөт. Бирок бул социалдык фонд деген ошонун прерогативалар, ошол соцфонд деген Кыргызстандын соцфонду, ушул пенсияларды көбөйткөн жолдорун издеп өкмөт аркылуу ошондой жаңылыктарды киргизип атат. Биз айта кетели, ошол азыркы пенсионный система жөнүндө толугу менен мындай жалпы маалымат берели. Кыргызстанда азыркы убакта солидарный пенсионный система деп эсептелет. Бул эмне деген сөз? Мааниси жөп-жөнөкөй. Бизден баарыбыздан жарандар иштеген жарандардан чогултулган акчалар соцфондко кирет. Соцфондтон түз эле азыркы пенсионерлерге таратылат. Ошол солидарный биз жардамыбыз ошолорго сразу түз эле кетет. Андан сырткары ошол акчалар жетпей азыркы убакта. Дагы былтыр 16 миллиард сом бюджеттен алынып соцфонд сурап ошол акчаларды пенсионерлерге жетпеген акчаларды таратылды. Азыркы убакта ошол пенсия аз эле болгонун баарыбыз билебиз. Ошол пенсияны да төлөй албаган учур болуп калып атат. Түшүнүктүү. Эми биз 2010-жылдан баштап, 2010-жылдан баштап жаңы компонент киргизгенбиз, топтолмо компонент. Ал такыр башкача. Ал солидарный эч кандай тийиши жок. Бул акча биз жарандар өзүбүздүн индивидуальный счетко түшөт. Ал азыркы пенсионерлерге таратылбайт. Анан ошол жерден топтолуп көбөйөт. Андан сырткары ошол соцфонд атайын ушуну башкаруу компания түзгөн. Ал топтолмо мамлекеттик топтолмо пенсионный фонд деген эме. Ал ошол акчалардын баарын инвестиционный доход издеп инвестиция аркылуу иштетет. Анан ошол биздин топтолгон пенсиялар көбөйтүп өндүрткөн жолдорду издейт да. Ал биз пенсияга чыккан күнү арыз жазып ошол акчаларды алып алганга мүмкүнчүлүк ачылып атат бизге. Дагы жаңылык маалымат силерге берейин. Быйылдан баштап 1-январдан баштап ушул быйыл. Дагы жаңы мыйзам аркылуу ошол топтолмо акчаларыбызды арыз жазып соцфондко. Соцфондтон жеке топтолмо пенсионный фонд Кыргызстан деген бар. Ошого которсо мүмкүнчүлүк ачылып атат же 4 башкаруу компанияларга котормо ошондой арыз жазып которсо мүмкүнчүлүк ачылып атат. Айырмасы кандай? Соцфонд азыркыга чейин ушул 2010-жылдан баштап 5 жылдын ичинде ошол инвестиция аркылуу кылып болушунча банктарга кредит эме депозитке коюп ошол пайдасын көрүп атат да пайыз аркылуу. Ооба, үстөк. Же кээ бир акчаларга мамлекеттик баалуу кагаздарды сатып алып ошол пайыздардын пайдасын көрүп атат. Бул туура эле жолдор. Бул жол менен жүрсө болот, бирок пайдасы аз. Риск аз болгон менен зато пайдасы да аз. Дагы 4 инструментти соцфонд азыркыга чейин колдонбой жүрөт. Ал эмне деген инструменттер? Биринчи инструмент эң мындай чет мамлекеттерде аябай пайдаланган инструмент бул азыркы производственный предприятиялардын акцияларын сатып алган биржа аркылуу. Бул такыр башкача жол. Ал банкка ошол акчаларды которуп сактабай пайызын көрүп ал кадимкидей иштеп жүргөн акцияларды сатып алып биржа аркылуу центральный депозитарий аркылуу анан ошолордун иштеп жүргөн акчалар болгондо ошол биздин топтолмо пенсиялык акчаларыбызды ошол бир уже иштеп жүргөн кадимкидей предприятиялардын акцияларын сатып алып ошолордун акцияларын саткан күнү ошол биздин акчабыз ошолордун капиталга кирип кетет капитализация болуп аларга дагы кан берет мисалы экономиканын каны ал ошол акча ал ошол акча аркылуу алар өндүрөт чоңоет пайданы ошондон ашык көрүп жаңы орун иш орундар ачылат. Биз азыркы убакта миллиондон ашык кыргызстандыктар Россияда жүрөт. 100 миңге жакын Казакстанда жүрөт.
Ошолордун баарын кайта алып келбесек бияка, аларга жумуш орнун ачпасак, ушул солидарный пенсионный система азыр толугу менен бузулуп иштей албай калат. Азыркы убакта, мисалы, мен айтып кетпедим, 16 миллиард сом уже бюджеттен жетпей сурап атат. Азыр келе жаткан жылда балким 18 миллиард сурайт. Ошондуктан ошол Россияда чет мамлекеттерде иштеген кыргыздарды кайта бияка алып келип, аларга орун берип, айлык берип, алардын жумуштарын өндүрүп, пайдасын көрсөтүп, анда ошолордун социальный отчислениялар ошол эле соцфондко кайта көбөйүп кетет. Түшүнүктүү. 5 миллиард сом дагы кошумча түшөт соцфондко. Анда ошол уже бюджеттен албай, ошол жаңы биздин кыргызстандыктар келип ошону иштеп берген. Ошонун пайдасын көрүшүбүз керек. Бурул эже, ушул тармакта айта турган оюңуз болсо, кошулсаңыз болот. Жок, оюм жок, толук кайтылбай. Мындай бир суроо пайда болуп атат да, сиз айтып атпайсызбы, баягы 16 миллиард сомду биз баягы карыздаппы же болбосо башка жол мененби тапканга мажбурбуз депчи. Ошондо кандай, баягы бизде пенсионерлердин саны көбөйүп атабы же болбосо биздин тышта жүргөн мигранттарыбыздын айынан эле ушул нерсе келип чыгып атабы? Как раз мен статистиканы берип коеюн. Мындай международный эксперттер мындай сөз айтып атат да, ар кайсы пенсионерге 3 иштеген адам жарандар болуш керек. Ошондо солидарный пенсиондук система иштейт, кадимкидей иштеп берет. Бирок азыркы убакта Кыргызстанда бир пенсионерге 1.1 иштеген жаран болуп атат. 1:1 болуп атат да уже. Ооба. Дагы 2 жаран жок. Алар Россияда жүрөт. Алар уже пенсионерди тойгуза албай, уже бюджеттен акчаны тартып атат соцфонд. Ошондуктан ошол биздин кыргызстандыктарды бияка алып келип иштетип, араларга орун берип иштегенге. Ошол хотя бы бир пенсионерге 3 адам иштеген адамдар болгондой ошондой жолдорду азыр издеш керек. Мүмкүнчүлүк ачылыш керек. Жеке оюңузда кандай сунуш бере аласыз? Азыркы убакытта ушундай мүмкүнчүлүк ачылып аткандан кийин биз баарыбыз иштеп жүргөн жарандар соцфондко барып арыз жазышыбыз керек. Ушул башкаруу компанияларга биздин пенсионный топтолмо пенсиялар ошол жака которгула деп ошондой арыз жазып, эмки жыл 17 жыл мартка чейин ошол соцфонд акчаларды которуп берет. Ошол башкаруу компаниялар же жеке топтолмо пенсиялык фонд Кыргызстан, алар башкача жолдор менен иштеп, мындай акцияларга ошол акчаларды колдоп, акцияларды алып, ошондой производственный секторду өндүрүп, жаңы орундар ачкан ошондой мүмкүнчүлүк ачылып атат. Ошондуктан ошол маалыматты берип атам да, баарыбыз ошондой арыз жазышыбыз керек. Жаңы Кыргызстанга жаңы жолду ачышыбыз керек. Абайкы мамлекеттик эмес пенсиялык фонд деген жөндө кененирээк айтсаңыз да дагы. Мамлекеттик? Эмес. А, эмес. Ал 98 жылы ачылган Кыргызстан деген аты, ал жеке топтолмо пенсиялык фонд. Азыркыга чейин иштеп жүрөт. Бир топ тажрыйбалары бар. Биз аны Госфиннадзор аркылуу, өкмөт аркылуу постоянно текшерип жүрөбүз, аудит кылабыз. Кадимкидей ошол жерде пенсионерлер көп. Пенсия алат, кадимкидей эле иштеп жүргөн пенсиялык фонд. Андан сырткары 4 башкаруу компаниялар бар. Ушул пенсияларыбызды аларга которсок, алар ошондой жаңы жолдор менен иштетип, өнүткөрүүгө азыр даяр. Андан сырткары биз премьер-министр менен кезиккенде камсыздандыруу компаниялар менен чогуу барганбыз. Алар ошол которулган акчаларды камсыздандыруу полис берет. Дагы бир камсыздандыруу мындай окуясы болуп калган учурда алар төлөп бергендей жолдор ачылып атат. Андан сырткары биржанын өзүнчө центральный депозитарий деген бар. Мисалы ошол башкаруу компаниялар ошол биздин акчабызды өзүнүн колуна алып бир жака качып кеткенде эч кандай окуясы жок, мүмкүнчүлүк ачылбайт. Ошол акчаларыбыз центральный депозитарийде турат, банкта турат. Ошол депозитарий ошол башкарып турат да. Мисалы башкаруу компания баягы баланча акциялар сатып алам десе, ошол центральный депозитарий ошол акцияларды сатып алып өзүндө сактайт. Башкаруу компания акчаны да ала албайт, ошол акцияларды да алып качып кете албайт.
Ошондуктан бул механизм толугу менен бүт жактан эч кандай коркмуш жок. Ишеничтүү жол. Бул чет мамлекеттерде абдан гана жакшы развитие болгон Сингапур, Малайзия, Таиланд, Гонконг деген ошол механизмди колдонуп, өндүрүп, канча азыр ошол жөнүндө эле уксаңар болот, бир топ маалыматтар бар. Азыр мурунку кичинекей айыл тармактар болгон менен азыр килтеген-килтеген экономика өзүнчө чоң эмелерге кирип кетти да. Биз да ошол жол менен барышыбыз керек. Түшүнүктүү болду. Баягы негизи эле жарандарды деле мондай бир суроо аябай кызыктырат да. Негизи эле баягы биздин пенсиялык фонддун келечеги кандай? Сиз айтып бересизби? Бурул эже токтолсоңуз, жеке оюңуз болсо керек да. Эми биздин жарандар эми эле айтылбады, ошо 10-жылдан бери жана эки топтолмо пенсиялык фонду бар. Негизи жарандардын арасында көпчүлүгү түшүнбөстөр да болушу мүмкүн. Жанагы частный пенсиялык фонду бар го. Бул жерде ошо 10-жылдан бери жеке пенсиялык фонддо. Түшүнгөн адамдар барып ыктыярдуу түрдө өздөрүн камсыздандырып ошо жерден пенсияларын алып келе атышат. Ал эми 10-жылдан бери мына өкмөт тарабынан баардык ошо нормативдик базанын баары түзүлдү. Азыркы күндө улам окшуучу айтып кетти уже. Эми ушул нормативдик базанын негизинде жана айткандай эле эгер бизде ишканалар көп иштей турган болсо, бизде жумуш ишинде иштегендер көп болсо, ошол пенсиялык фондко акчалар көп төлөнүп, анан кийин пенсияга чыккан убакта ошолордун бир аз эмес жакшы эле пенсия алышмак. Түшүнүктүү. Мен жеке оюм ушул. Нурлан мырза, толуктайсызбы? Мына азыр чет мамлекеттер менен салыштырганда азыр Лондон, Париж, Берлинде жүргөндө кызыгасың. Жалаң эле баягы Кытайдан келген пенсионерлер же Япониядан келген пенсионерлер каптап кетти. Алар группа-группа болуп 30 киши адамдар тияк-бияк кыдырып жүрөт. Ооба. Анан салыштырсак, биздин пенсионерлер чет мамлекет чыга алабы? Чыга албайт. Алардын азыркы пенсиялары даже прожиточный минимумдан аз болуп, тамак ашына жетпеген пенсия болуп атат. Андан сырткары социальный болгондой ар кандай платеждорду, коммунальный платеждор, дары алыш керек. Андайга жетпеген менен эч кандай саякатка бара албайт. Тияк бияк кыдырганга акча ага жетпейт. Азыр биз жаңы жолдор менен ушул топтолмо 2%дан 10%га чейин көбөйтүп, ошо топтолмо пенсияларды инвестиционный доходду көбөйтүп, жаңы иш орундарды ачып, биздин экономика именно производственный секторду өндүрүп чоңойтпосок, биз эч качан андайга жетпейбиз. Миграциядан башка дагы ушул тармакка тийгизген көйгөйлөр, маселелер барбы? Башка дагы эмненин айынан ушундай бир баягы чыгууга мүмкүн болбогон же болбосо жакында чечилиши көрүнбөгөн көйгөй жаралып атат? Айтып бересизби? Бурул эже. Эми мындай айтайын. Азыр ЕАЭС деген жаңы союз ачылып атат. Евразиялык экономикалык биримдик. Ал эмне деген маалымат? Бул 300 миллиондон ашык адам. Бир рынок. Бул ошол кайсы өлкөлөр кандай пайда көрөт? Өзүн Кыргызстанда же Белоруссияда же Россияда чыккан продукцияны именно экспорт ориентированный деп коет. Ошондой көп болсо, анда ошол мамлекет пайдасын көрөт. А биз азыркы убакта эч кандай экспорт ориентированный продукциябыз аз. Жок десе айтса деле болот. Ошол жагынан иштешибиз керек. Азыркы бул легкий промышленность эле өзүнөн өзү күчөп атат. Ошого жардам берип, башка производстволарга жардам берип, ушул ЕАЭС-тен пайдасын көрүш үчүн азыр ошондой производственный секторду күчөтүш керек. Бул мигрант менен байланышы жок, бирок производствону өндүрүш керек. Экспортту көрүш керек. Экспорт ориентированный. Бизде азыр импорт көп, экспорт жок. Аз. Жок кайсы? Ошон баланс жок Кыргызстанда. Мындай бир суроо жаралат да, ушул топтомо пенсия фондун баягы көйгөйлөрүн айтып өтпөдүкпү? Эми чечилиш жолдорунда мисалы үчүн кандай секторлорго, кандай тармактарга жумшасак болот? Бул
Топтогу пенсияларды жана айтылгандай мурун эки гана жол менен көбөйтчү да. Себеби дегенде депозитке банкка анан же болбосо акцияга эле коюлчу. Анан ошондуктан жана акыркы чечилген өкмөттүн токтомдорунун негизинде жанагы управляющий компаниялар ачылып ошолор жана өндүрүштөргө кое алса болот да. Ошондуктан бүгүнкү күндө бизде кайсы өндүрүштөр көбүрөөк болуп атса, жанагы текстиль жагыбы же болбосо мисалы үчүн азыр көбүнчө эле жеке ишмерлер бир жакшы Кыргызстан үчүн көп мындай өндүрүштөрдү ачып атышат да. Ушул жерлерде мисалы үчүн иш орундары менен адамдар уже иштеп баштаса, ошондо ошолорго жана айтылгандай ошол акчаны жиберип турса да, мисалы үчүн ал акчаны алып убагында иштетип, мисалы ошол өндүрүшүн өндүрүп кетсе, андан кийин жанагы рабочий месталар пайда болот. Андан иштеп аткан адамдардын жанагы которулган 2% кийин өзү пенсия алып атканда ошол мамлекеттин жана берип аткан азыр 3000-4000 сомдук пенсиясы эмес, именно топтолгон пенсиянын эсеби эгерде жанагы көп пайызга берилет да, ошол пайыздын негизинде кийин пенсия алган учурда ошонун пенсиясы уже 3000-4000 эмес, где то эң минимальный может 7-8000 өйдө болмок. Бул дагы жумуш орундарын түзүш керек деген жумуш орундарын түзмөк. Нурлан мырза, бул кайсы сектор деп суроо бериңиз? Жакшы суроо. Мисалы инфраструктурный сектор, ал эмне деген? Жолдор, баягы көпүрөлөр, баягы электроэнергия сеттер, азыр Курмандан датка кемин деген ачылбадыбы? Ошол сыяктуу жаңы инфраструктурный сеттер ачылыш керек. Адамдарга азыр мисалы айыл чарбада чыгарылган баягы фасоль таластагы же картофель же бирдемелер, жер жемиштер чыгарылган, аны сата албай атат. Эмне үчүн? Россия алабыз деп атат. Даже биздин бүт бир жылда өстүргөн жер жемиштер жетпейт аларга, бирок алар ала албай атат. Эмне үчүн? Аны сертификация кылыш керек, лабораториядан өткөрүш керек, өзүнчө сорттоп 3-4 сортко бөлүш керек, сортировать этип чиригендерди өзүнчө размерлерине жараша сорттоп, сапатына жараша сорттоп, андан сырткары упаковка, биздин упаковка жарабайт аларга. Алар болгондай гипермаркет, супермаркет сеттер көп, бирок алар бир упаковка, евро упаковка аркылуу алат, а бизде андай упаковкалар жок. Бизде ошондуктан логистический центрлер азыр өкмөт ачабыз деп аракеттенип атат, ошондой, бирок акчалар жок. Ошол биздин узун акча деген ошол как раз топтолмо пенсиялык фонддун акчалар узун деп эсептелет. Любой мамлекеттерге барсаңар, бул абдан гана баалуу узун акча деп эсептелет. Эмне үчүн? Мисалы банкка ошол акчаны берип койсо, ошол бир эле мүнөттүн ичинде узун акча кыска акча болуп кетет. Ал убактылуу кыска убакытка эле пайыз аркылуу берилет. А биз ошол банкка которбой акцияларга которсок, ошол активке кирип кетет капитализацияга 20 жылга чейин. Аны ошол жылдын аягында кайта алып албай 20 жылга ошол акцияга киргизсе болот, узартып. Ошон үчүн узун акча деп эсептелет. Мисалы болгондай производственный сектор, ошол эле логистический центр же лаборатория ачкан же болгондай малды сойгон цехтер ачылыш керек. Азыр ошондой жакшы мааниси өкмөт аракеттенип атат ошолорду ачайын деп, бирок бюджет дефицитный болгон үчүн күчү жетпей атат, акчасы жетпей атат. Ошол узун акчаны ошол жака колдонсо болот, бул түз жол. 3 жылдын ичинде, 4 жылдын ичинде 2 эсе көбөйтсө болот ошол акчаларды. Бул ар чет мамлекеттердин тажрыйбаларын колдонуп эле уже даяр механизмдерди колдонуп бизде биржа иштейт, тажрыйбалары жакшы. Центральный депозитарий, бүт ченемдик укуктук актылар, госфиннадзор баарын мыйзам аркылуу баарын бекитилген, баары түз жолдор менен азыр жүргүзсө болот. Баягы эле соцфондко биз 11 моундай актылар даярдап, мыйзамдын алдындагы акт 5 өкмөттүн токтому менен бекиткенбиз. Азыр баары даяр, только иштеш керек. Анан ушул жарандардан, кыргызстандыктардан ушундай арыз жазып, ошол топтолгон акчаларын ошол башкаруу компанияларга которуп, же баягы Кыргызстан деген жеке топтомо пенсиялык фондко которуш керек. Түшүнүктүү.
Баягы убакыттын соңуна келип жетип атканыбызга байланыштуу мен сиздерге эркин микрофон узатайын деп турам азыр. Анткени сиздер да конок болуп келгенден кийин айтылбаган нерсе калбасын. Биринчиден бурул эже. Камсыздандыруу болобу, пенсия болобу айта турган оюңуз болсо айтып кетиңиз. Жарандарыбызга айтар элем, себеби дегенде бул камсыздандырууда, пенсияда ушу социалдык өздөрүнүн гана проблемасын чече турган мыйзамдар. Мисалы үчүн камсыздандырганда эмне өзүнүн үйүн камсыздандырат, бир кандайдыр бир камсыздандыруу окуясы болсо, жок дегенде камсыздандыруу компаниясынан жардам алып алат деген да. Ошондуктан келип өздөрү ушу камсыздандырып баштаса депчи. Пайдалуу жагы жакшыраак. Пайдалуу жагын, ооба. Нурлан мырза. Мен дагы бир жолу айта кетейин, азыр өкмөт болушунча ушул элибизге мүмкүнчүлүк түзөйүн деп бир топ мыйзамдар, бир топ укуктук, жарандык укуктук актылар күчүнө киргизилип атат. Ушул жолдорду түзүп атабыз болушунча, ушул биздин бизнес бутуна туруш керек деп, болушунча жардам берели деп ошондой мааниси менен иштетилген бир топ нерселер жасалып атат. Азыр баарыбыз ошону түшүнүп туура биздин өкмөтүбүздү колдоп жардам берип, ушундай маалыматты угуп, биз ошол маалыматтарды көбөйтөлү, жарандарга, бир кыргызстандарга ушул жакшы тажрыйба болгон, жакшы тажрыйбалардын баарын киргизип өндүртүш керек. Ошол ой. Пенсия көбөйдү дедик. Мындан буюрса, азыр октябрдан баштап пенсиялар көбөйүп атат. Мындан сырткары еще дагы ошол пенсия көбөйүп, дагы жыл сайын индексация кылыш үчүн биз ошондой проекттерди көбөйтүп атабыз. Чоң рахмат, биздин эфирге убакыт бөлүп келгениңиздер үчүн ыраазычылык билдирем. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз сиздер менен байкы 40 минута бою ушул пенсия жана камсыздандыруу боюнча сөз кылууга, маалымат берүүгө аракет кылдык. Акцент болсо мындан кийин туп-туура бир жумадан соң эфирге чыгат. Ага чейин саламатта калыңыздар.